Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 7-июл 2024-жыл, туугандар. Мен сиздерге баарыңыздар эле билген Кара Суу базарынын жанында жайгашкан, Киров айылынын центринен сатыла турган 13 соток тегиз жер участок тууралуу маалымат бермекчимин. Ушул 13 соток жер участок сатыкка чыкты. Чоң жолдун боюнда, Киров айылынын центринде жайгашкан. Анан документтери дагы под бизнеске ылайыкталынып жасалган, туугандар. Дарегин түшүндүңүздөр. Кара Суу базарынын жанында жайгашкан Киров айылынын центрине келесиздер. Ушул айылдын центринде мына жакта Киров айылынын айыл өкмөтү бар экен. Мына жер болсо ошол Киров айылынын клубу болуп калат экен. Ушул экөөнүн жанында жер участок сатыкка чыкты. 13 соток. Документи дагы под бизнеске ылайыкталынып жасалган. Анан дагы дарегин бир аз түшүндүрүп коеюн. Ушул асфальт жол менен бул жака бир аз эле түз чыгып барсаңыздар, Кара Суу базарынын кире беришине чыгып каласыздар. Локациясы өтө сонун. Эл дагы бул жерде өтө жыш жайгашкан. Бул жер участокду алып, сиздер частный садик же болбосо частный мектеп, автомойка, чайхана, бизнестин түр түрлөрүн ачып иштетсеңиздер болот. Себеп дегенде, Киров айылынын центринде жайгашкан. Мына ориентирди Кировдун айыл өкмөтүнө, Кировдун клубуна алсаңыздар болот. 13 соток экен, туугандар. Кара Суу базарына деле жакын, пешком эле барып келип турасыздар. Мына төрт тарабы тең мына ушундай фундамент менен тосулуп, чек аралары такталган. 13 соток, туугандар, жери тегиз. Көчөлөрүн дагы көрүп атасыздар, асфальт экен, чоң жолдун боюнда жайгашкан. Документтери дагы так, под бизнеске ылайыкталынып жасалган. Анан баасы видеонун аягында сөз менен айтылат. Ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылган. Албетте эле келип, өзүңүздөр дагы маалымат алып кетесиздер, туугандар. Локациясы негизинен жакшы, центрде, чоң жолдун боюнда жайгашкан. Ээси деле айтып атат, алып, мисалы, чайхана, автомойка, частный садик, частный мектеп же дагы бир башка бизнестин түр түрлөрүн ачып иштетсеңиздер болот. Чек аралары такталган, документтери так деди. Закон түрүндө өзүм жакшылап өткөрүп берем деп ээси мага түшүндүрүп берди. Мына ушундай жери тегиз, азыркы учурда өрүктөрдүн түр түрлөрүн эгип коюптур. Кийин кыйып саласыздар дагы, ишти кыла бересиздер, туугандар. Сонун жер. Эми, туугандар, сиздерге условияларын дагы айтайын. Бул жерде кандай условия бар дей турган болсоңуздар, агын суу бар экен, таза суу бар экен, свет бар экен, столбаларында прожекторлор орнотулган, көчөлөрү дагы асфальт. Природный газ болсо жакынкы айларда бул жака дагы келет экен. Условиялары мына ушундай. Баасын айтайын. Баасы болсо келишим баада экен. Ээсине чалсаңыздар, баасын сиздерге өздөрү айтат экен. Бирок жакшы эле баага коюлду, плюс соодалашуу жолу каралган деди. Адрестерин түшүндүңүздөр менимче, сонун жерде экен. Баарыңыздарга ийгилик. Под бизнеске ылайыкталып жасалган ушул сатыла турган 13 соток жер участокту колдон чыгарбаңыздар. Баарыңыздарга ийгилик, туугандар.